Мына жолдун боюнда эле килеген кой жатат экен. Өтүп атканда точно көргөн жок болчубуз. Түшүп баратсам килеген сүлөсүн мондай чуркап тетака кирип кетип атпай. Тетеги каналдын ичиндечи. Куйругу мындай кичинекей экен. Явно сүлөсүн 100%. Анан качып кетти деп издеп таппай койдук анан. Машинага отурайын десем, бул байкуш жатат экен биякта. Эме экен жылуу экен өзү дагы. Алим. Жылуу экен. Мына мон мойнунан белеинде кашкырдай эле валитет салып тур. Мына могу жерде көрүнөрү мышыктын следи экен. 3-3-3 эме бар экен. 1-2-3 каршы лапкалар бар экен. Мына мондай. Ошо, короче, ошондой хавчыкты сап койуп тур. Чабан жок экен. Ноги тейип кетти беле, көргөн жок да. Акырын валитет койуп тур. Трасса боюнда тетине кызыл флаг көрдөңөрбү? Кимге кой керек болсо или ким издеп атса жатат, короче, кирсеңер да табасыңар. Всё, давайте.